Өзгөчө абал 2020-жылдын 10-майында кечки саат 24:00дө бул режим токтойт жана ошону менен коменданттык саат дагы алынып салынат. Ошону менен бирге эле, өзүңүздөр билесиздер, 22-марттан бери ошо өзгөчө абал кирбеген аймактардын баардыгында өзгөчө кырдаал режими иштеп атат. Мына ошол өзгөчө кырдаал кирген чечим баардык республикада иштейт. Мындан тышкары, өзгөчө ушул эпидемиологиялык кырдаал курч болуп турган эки чоң шаарыбызда, Бишкек жана Ош шаарында, Ат Башы районунда, Чаткал районунун Каныш Кыя айыл аймагында карантинди киргизүү чечими кабыл алынды. 11-майдан тартып эпидемиялык кырдаалга жараша экономикалык секторлордо тизме түзгөнбүз. Биринчиси, финансылык жана финансылык кызмат көрсөтүү чөйрөлөрү иштей баштасын деп дарыгерлерибиздин сунушу менен берип атабыз. Экинчиси, калкты тейлөө кызматтары. Үчүнчүсү, соода чөйрөсү боюнча, курулуш материалдарын сатуу боюнча дүкөндөргө, анан базарларга дагы мындай уруксат берип атабыз. Автотетик сатуучу базарлар бар, автомобилдерге тиешелүү, буларга да уруксат бердирип атабыз. Мындан тышкары, тигүү жана булгар иштетүү боюнча бизде тармактар бар. Анан машина сата турган базарлар бар, алар иштебейт. Официалдуу түрдө жанагы автосалон болуп иштеген ишкерликтер иштейт. Төртүнчү, көптөн бери күтүп аткан массалык маалымат каражаттары иштей баштайт. 1-май боюнча айтып атканда айтканбыз, 11-майда бизде коомдук транспортко да уруксат беришибиз мүмкүн деп. Бирок бүгүн дарыгерлерибиздин ою боюнча ооруну жайылтуу тобокелчилиги абдан көп болуп атат коомдук транспортто. Бул троллейбустар, автобустар, анан кичи автобустар, микроавтобус дегендер. Булардын баарын тең азыр кое туралы дедик. Мына 1-майдан баштап биз таксилерге жана башка ташуучу машиналарга уруксат бергенбиз. Коомдук транспорт азыр иштебейт.